Ошо облусунда, ошо шаарында туулган. Мен 2010 жылы бир тааныган бир жарым аркалуу террористтик уюмуна кошулуп калган. Анан 2011 жыл 17 февраль айында МВД кызматкерлери тарабынан колго алынып 226, 28, 242, 295 берилеринен терроризм уюмунда күмөштөшкөндө айыпка салынып 16 жыл өз эркинен ажыратылган. Ошондо мен кайрыла элем, урматтуу мекендештер, урматтуу карапайым элим, инилерим, акелерим, мага кошуп адашып келбегиле эң жакшысы болгон, мына азыр көрүп атасыңар, ислам дегенде ал түшүнүү керек.